Beteş, cindik taldı, tilekke karşı sizler jeñilip kaldıñar. Korkup tursañızdar. Emne uçuşkon jok, emne taktikalık jaktan tura kelbey kaldı bugünkü beteş. Kanday da oylaysız? Senişte aytkım kelet. Ошондуктан ойнуңуз кут болсун. Ушундай өткөн ойнуңуз өрчүндө өркүндөй болсун. Рахмат, ушундай слабый болуп калды. Ошол Гокбет деген аттар бар эмес беле, эмнеге келген жок алар? Ошол Жол Рахмат деген балабыз бар Темирбай, ошол бала. Биринчиден бүгүн абдан жакшы оюн болду. Мен ойнуп чыкты. Күчтүүлөр жеңди, эңиз кандасы болду. Ошол кысыгы жок болду. Мен ушул баарды деңге талаа соолусун жеңип, жеңип анан кийин жетекчилерге чоң рахмат билдирем. Командасына ир эсепте жеңип калыштын. Көппөр көппөр командасына кармаш. Түптө же атаандаш өтө күчтүү эле. Ойнолуп чыгыш бул оңой эмес. Кече талаш. Ушул жерден жалпы чөө баасынын федерациясынын жетекчилерине ар бир аянын катуу ойнолду. Ар бир иши салым кошкон адамдарга жаштарына элине чоң рахмат билдирем. Абдан колдоо көрсөтүп бердиңиздер. Ana şu yerge men Manas'ı çıkıp koysam Manas gelçin.